Ар бир адамдын төрөлгөн жылы, күнү, айы анын жашоосуна таасир тийгизет деген кепти угуп эле жүрсөңүз керек. Ошол сиз жарык дүйнөгө келген сандардын сырын билүү үчүн кыргыз шоу бизнесинин каймактарынын мисалында алып билип көрбөйлүбү. Сандар жөнүндөгү илимдин дүйнө элине тарашы белгилүү философ Пифагор менен байланышкан. Ал биздин заманга чейинки 590-жылы төрөлгөн. Кичине кезинен чиркөөдө өсүп, дин чөйрөсүнө аралашып калган. Дал ошол жерден Пифагор жылдыздарына суктана карап, аларга кызыгуусу күч ала баштаган. Андан сырткары өзүнүн акылдуулар мектебин түзүп, ал жерде да 40 жылга жакын эмгектенген. Анын окуу процесси эки бөлүктөн турган. Биринчиси сандар жөнүндө болсо, экинчиси көлөмдөр теориясы болгон. Артынан из калтыра турган окуучуларына математикалык тактык менен окуткан. Анын математикалык тактыгы жана Кудайдын мыйзамы менен байланыштырган илим, тагыраак айтканда, нумерология, дал ушул философ Пифагордун изилдөөлөрүнөн келип чыккан. Негизи эле нумерология илими эмнени туюндурат деген суроо менен 20 жылдык изилдөөлөрдү башынан өткөрүп, адамдын ички психикалык абалдарын сан аркылуу тактап келе жаткан нумеролог Алмаз мырзадан сурап көрдүк. Нумерология илими негизи адамды сандар аркылуу адамды таануу, Кудайды таануу, деги эле өзүңдү өзүң таануу маселесинде негизги ролду ойнойт. Негизги нумерология илими мына психоаналитикада, психологиялык талдоодо. Мисалы үчүн, өзүңдү өзүң психологиялык жактан талдайсың: сен саат канчада төрөлгөнсүң, канчанчы мүнөттө, кайсы күнү. Ушулордун баардыгы адамдын келечек тагдыры жөнүндө айтат. Демек, биз жаңы төрөлгөн балдардын баягындай ар бир убактысын унутпашыбыз керек да, себеби ал келечекте ким болорун ошол сандардын артындагы табышмак аныктап ачат да. Демек, биздин жашообузда ошол сандардын мааниси абдан зор. Себеби дегенде, сандарсыз аалам да сандардан турат. Демек, баягы адамдын жан дүйнөсүндө ал кандай жөндөмгө, кандай кесиби, кандай болуш керек, кандай түбөй тандаш керек, кандай жашоодогу, жер үстүндөгү миссиясы кандай, ушулардын баарын аныктап, тактап берет. Хиромантия, астрология боюнча да байланышы барбы? Жок, албетте, ар бир жылдыздын сандары бар да. Мисалы үчүн, Меркурий же болбосо Күн бир деген санда турат. Сөзсүз, астрология илими, мен астрологияда аябай кызыккан учурларым болгон, бирок астрология илими кичине мындай философияга, кичине мындай немеге жакын да, мындай чыныгы так акыйкатты анча айта албай, кээде мындай жакындаштырып атат да. Мен ал илимди дагы кетип калып. Санчылыктын табышмагын жандыра албаган илимпозго көп нерсе караңгы деп даанышман акылмандар айткандай, сандын сырын чече алган гана илимпоз эл жер башкарып, мамлекеттик масштабтагы көйгөйлөрдү алдын ала туя билүүсү мүмкүн дейт Алмаз мырза. Тарыхта дайыма элдерден бөлүнүп, мына көпчүлүктөн бөлүнүп, өзүнчө сейрек адамдар гана муну менен мына машыгып келишкен да. Анда, албетте, дүйнөдөгү баягы империя курган Гитлерге окшогон, Сталинге окшогон адамдардын сөзсүз тегерегинде нумерологдор болгон. Мисалы үчүн, азыр Кытайда абдан күчтүү колдонот. Ал ошол эле мына Англияда олимпиада болду, булар да абдан күчтүү колдонду. Демек, бул бизге баягы ийгиликтүү болушубузга шарт, жол ачат. Нумерология илими сандар менен байланышкандыктан, 1ден 9га чейинки сандардын маанисин айтып берсеңиз. Деги эле баары жыйынтыктаганда бир ордун сан болуп чыгыш керек деп. Ооба, бирок 1ден 9га чейин сандарды нумерология окутат, бирок бирден эмес, тагыраак айтканда, нөлдөн да. Мен нөлдүн касиетин өзүнчө ачып берет окшойм. Бул дагы менин илимге болгон менин өзүмдүн ачылышым. Нөлдөн баштайлы, себеби баардык сандарды мындай башынан баштап айткан жакшы да. Нөл, анан бир дешибиз керек. Нөл — бул көзгө көрүнбөгөн идея. Ар бир адамдар ой менен жашайт. Идея, ой — бул көзгө көрүнбөйт. Нөл — бул баардык нерсенин башаты. Баардык нерсе идеядан башталат да. Ошо идеянын ичинде ошо кудайлар бар, Кудай бар. Кудай бар. Кудайды көрсөтө албайбыз да биз, бирок ал бар экенине биз терең ишенебиз. Бирди айтсак, бир — бул аракет, бул тез аракетке өтүү, бул практикага ишти ашуу дегенди түшүндүрөт. Бул биринчи аракет. Анан биринде төрөлгөндөр — бул жалгыздык, оригинальность, баягындай уникальность, кайталангыстык, жалгыздык, бул чыгармачылык, бул тездик менен алга жылуу, кээ бир кезде лидерлик, одонолук, оройлук, мындай башка адамдардын сезимин мындай байкабай, өзүнүн алдыга жылдырып кеткен адамдар болот ушундай бир. Анан кээде ач көздүк, ушундай сапаттар бар. Анан эки жөнүндө айтсак, эки — бул пассивдүүлүк, эки — бул көркөм дүйнөдө жумшактык, дипломатиялык кызматтарда абдан жакшы иштешет. Эки — бул ойлоп табуучулук, эки — бул. Мындай орун берүүчүлүк, мындай тирешүүчүлүк эмес, бирөөгө атаандашуучулук эмес. Баягы психологияда интроверт, экстраверт деп айтат го. Интроверт ал эки өз алдынча жалгыз отуруп иштегенди, чыгармачылык дүйнөнү абдан жакшы көргөн адам. Үч бул чындап эле активдүү сан, абдан активдүү сан, бир жакшы нерсени жаратуучу сан да. Үчүндө төрөлгөндөр чындап эле лидер, баягындай алдыга жылуу учурларында баягындай мындай бир чыгармачылык инсан. Сөзсүз дегенде, ички күчү аябай күчтүү, мындай жамаат да жакшы көргөн, коллективдин, жамааттын бир сүйүктүү адамы. Төрт бул төрт бурчтук. Бул төрт бурчтук дегенибиз мындай кыры бар. Ал адам сөзсүз мындай характери бар. Анан өзүн аябай катуу коргогон адам да. Төрттүн ичине кирип алат да, өзүн аябай коргойт. Анан кээ бир учурларда ограниченность деп коет орустар. Мындай бир нерсени ойлонуп атканда, мындай өзүн чектеп да ойлонот да, чектелүү. Анан албетте, төрт, эгер төрттүн бурчтуктун сыртына чыга алса, ал акылмандуулуктун белгиси. Беш ачык, айрым, жетекчи, артисттик мүнөзү бар, жеңил желпи, коммуникабельный деп коет. Адам менен толерантность аябай күчтүү. Бирок беш деген сан мындай өзүн өзүн мындай саморекламаны жакшы көрөт кичине. Анан бирок аны сындап баштасаң, аябай каршы чыгат. Чынында сынды көп кыла албайт. Бирок чынына келгенде, беш өзүн өзү сындап, мындай кумарлуу да сан. Аябай өзүнүн кумарын тарта албаган, мындай тизгинин ооздугун тарта албаган адамдар болот да. Алты деген сан дагы аябай мындай немеге кирет, жерге жакын сан. Алты деген сан бул практичность, жерге жакын, мындай практикалык өзү ой жүгүртсө дагы, мына прагматикалык ой жүгүртүп, мындай ишке аша турган нерсени айтат. Алтысында төрөлгөн адамдар көбүнчө мындай кара жумушка, жерге, практикага жакын, анан теоретик эмес. Айттыңбы, аткарат, айттыңбы, аткарат. Бир нерсени укканда, сөзсүз ал практикасын көрөт, ушунда кандай депчи. Жети бул талант, бул ангел хранитель деп коет. Бул жети жөнүндө биз, кыргыздар, аябай мындай аябай көп нерселерди айтабыз, жакшы пикирлерди. Бирок жети дагы толук мындай гармониянын салы эмес, жетинин да жетишпестиктери бар да. Жети талант, мындай везучесть, мындай жолдуулук, жолу ачыктык. Бирок жети толук баягындай гармониянын салы эмес. Сегиз бул дүйнөдөгү сегиз санында эң күчтүү финансисттер төрөлөт. Бул дүйнөдөгү баягы акчанын айланышы да, денежный оборот деп коет го. Анан күчтүү финансисттер төрөлөт. Баягындай жети, сегиз материалдык байлык. Экинчи жагынан бул баягы түгөнбөгөн философия, духовный жагын алсаң. Ал эми тогуз бул баягы бул сандардын падышасы болгондон улам, ал руханий дүйнөнү дагы, материалдык дүйнөнү да бирдей кармаган, бул күчтүү лидер. Тогузунда Сталинге окшогон лидерлер төрөлгөн. Чындап эле, тогузунда төрөлгөн адамдарды мындай байкап көрсөңүздөр, ал аябай беттеген бербеген, көкбет, сөзсүз баягы ийгиликтин үстүндө жүргөн адамдар да. Себеби сандардын падышасы, тогуздан кийин сан жок болуп атпайбы. Өнүгүүнүн баягындай жеткен чеги, пиги. Ал бир илим чөйрөсүндө, саясатта, бизнесте, мейли руханий дүйнөдө дагы өзүн сөзсүз өзүнүн ким экендигин көрсөтөт. Кемчиликтери да бар. Кемчилиги кээ бир учурларда бой көтөрөт. Лидер да баягы так көтөрөт, кээде өзүн ашыкча баалап жиберет. 10 мисалы үчүн нөл, анан бир болуп, ал бир деп эле айтылат. 11 бирге бир болсоң, эки деп айтылат, көрдүңбү? А бирок 11 менен 22 өзүнчө бөлүнүп айтылат. 11 менен 22 да, калгандарын бириктирилип айтат. Ошол себеби алардын өзгөчөлүгү бар. 11-инде төрөлгөн менен ошо 22синде төрөлгөндөрдүн коом алдында жоопкерчилиги аябай күчтүү. Себеби 11 деген сан баягы космостун жердеги агенттери төрөлөт да, кудайдын жердеги элчилери, дин тили менен айткандачы. Ал эми 12синен 31 санына ылайык келген күндөрдүн аралыгында төрөлгөндөр эки санды кошуп, бир орундуу санды алса, дал ушул жыйынтыгында чыккан сан сизге тиешелүү сан болуп эсептелинет. Эгерде сиз айдын 12си төрөлсөңүз, бир жана эки санын кошсоңуз, үч саны келип чыгат. Дал ушул үч саны сиздин кулк мүнөзүңүздү, жашоо шартыңызды чагылдырган сан. Өзгөнү коюп, Манасты айт деген сөз бар эмеспи. Анын сыңары кыргыз шоу бизнесинин каймактарынын туулган жылын, айын, күнүн студиянын төрүндө отурган конок нумеролог Алмаз мырзага берип, алардын тагдырына көз чаптырсак. Бысмылда дегенде эле канчалаган кыздардын көзүн күйгүзүп, жүрөгүн өрттөп келген ырчы мырза Мирбек Атабековдун тагдырына көз жүгүрттү. Август айында төрөлгөндөр аябай сезимтал, сөзсүз түрдө мындай музыкада бөлүнөт да, мындай жердик музыка, кулактыкы, жүрөктүкү, анан кудайдыкы депчи. Демек, эгер Мирбек Атабеков эгер өзүн жакшы түшүнсө, бул баягындай жогорку аң сезим менен, кудайлар, космос менен байланышкан үндөрдү, ритмдерди сезе алат бул балачы. Бул бала да, дагы бул бала өзүн ачып көрсөтө элек. Бир эле нерседен бул бала неме кылат, жабыркайт. Бул бала мындай көп публикага чыккандан абайлаш керек. Себеби энергиясы аз, ооруп калуу мүмкүнчүлүгү бар да. Чарчап калат, анан переутомление деп коет, баягындай перенагрузка жасабаш керек психологиялык жактан да. Анан жүрөгү жумшак, мындай жүрөгү боорукерликке жакын, анан идеяларды ишке ашыра алат, так. Анан бирок кээ бир учурларда, албетте, баягындай мындай сезимталдыгы абдан күчтүү, бирок бул бала интеллектуалдык жактан өзүн өзүн өстүрүш керек. Окуш керек бир аз, интеллектуалдык чөйрөдө жүрүш керек. Кийинки ырчы айым жаш болсо да ар тармакта өзүн сынап, бирок алдында келген кыйынчылыктарга туруштук берип, сынбай келе жаткан Анжелика. 12синде төрөлгөндөр лидерлер. Бул 12синде Чыңгыз Айтматов төрөлгөн декабрда. 3 деген 12де мен айттым го, 3тө. Бул лидерлер, ачык лидер. Анан бирок эми Мирбек менен Анжелика эки башка адам. Анжелика бир аз интеллектуалдык, логикалык жака өтө чоң көңүл бөлсө, тигил Мирбек тескерисинче, сезимтал, адам түшүнбөгөн көп жактарга көңүл бөлөт да. Анжеликанын немеси мындай келечегинде тагдыр саны 9 чыгат экен, бул абдан ийгиликтүү сан. Мен 9 жөнүндө бая айттым. Демек, бул сөзсүз түрдө лидер, бул ачык лидер, бул кааласаң каалабасаң да лидер болуп чыга турган адам бул. Себеби тубаса өзүнө көп нерсе берилген. Андан сырткары өзүнүн ден соолугун дагы абайлаш керек бул дагы, себеби бир аз мындай баягындай дем алуу системасында тамак ооруп калуу жөндөмдүүлүгү бар. Кийинки кезек Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, жаш чагынан кыягын созолото тартып, күйөрман топтогон ырчы айым Алтынай Нарбаева. Эгер башка кесип тандаса, мындай адвокат жакшы, адвокат болмок, медицинада кетсе болмок, андан сырткары мына банк иштеринде дагы жакшы өзүнүн ордун тапмак. Эгер ооруса, ден соолугу бат өзүнүн кабылынан келет, мындай ооруса тез айыгат, өзүнө. Анан алтысында төрөлгөндөр билесиздер да, булар практичный адамдар. Булар те баш ооруткан теория, кыялдар менен жүрбөйт. Бир нерсе идея келди, аны аткарат, аткарымдын артынан катуу чуркайт да, баягы энергиясы күчтүү, немеге караганда, Мирбек менен Анжеликага караганда бул адамда биоэнергетикалык энергиясы күчтүү. Ошон үчүн килейген аккордеон канча килограмм, ошону көтөрүп ырдап жүрбөй эле. Кыздардын арасында аккордеон көтөрүп ырдагандар сейрек. Анан тагдыры 5 деген санга туш келет экен. Бул албетте артистизм, жеңилдик, баягы шайырдык, өзү негизи шайыр киши. Анан бирок шайырдуулуктун артында баягы кайгы санаага да алдырып жүргөн жактары болот. Кайгырса катуу кайгырылат. Бат ыйлап жиберет да, бат күлөт да булар. Кийинки мырза жагымдуу келбети, мукамдуу үнү менен белгилүү Омар. Анда эмесе Омар мырзанын тагдырына сар эсеп салып көрсөк. 19унда төрөлгөндө 9га 1 кошсоң 10 да, бул 0ду алып койсоң 1. Сөзсүз түрдө лидер, лидерлик сапаты бар. Эгер ырчы болуп алган күндө бул жазуучулук, сүрөтчүлүк, ошондой лингвистика тарапта жөндөмү бар. Тил үйрөнүү багытында. Омар ушул мен изилдеп аткан инсандардын ичинен эң ички энергиясы күчтүү бала. Бул ички энергиясы күчтүү да, бул ички жан дүйнөсүндө, баягы көрүнбөгөн жан дүйнөсүндө, ички жан дүйнөсүндө кайнап турат да. Мындай. Демек, ушул ички жан дүйнөсүндөгү ички энергиясын туура пайдалана алса, Омар жетпеген бийиктиктер болбойт. Бул абдан мындай ичинде өзүнө дагы мындай келечектеги пландарына, максаттарына бийик коет бул. Өзүн өзүн баалоосу да абдан күчтүү. Бирок Омардын жолунда бир аз кыйынчылык бар. Бул сөзсүз түрдө баягындай мен жогоруда айтып кеткендерим мындай бир аз жолдуураак болсо, Омар тетиришинче мындай жолу катуураак кыйынчылыкка кирет. Бирок анын баягы внутренний энергиясы күчтүү болгондон улам ал каршылыктарды, жолунда, тагдырында болгон каршылыктарды басып өтөт, ага эрки мүмкүнчүлүгү жетет. Андан сырткары ден соолугу начар. Ушул мен изилдегендерден эң ден соолугу начары ошол Омар болуп калды окшойт, себеби бул ден соолугун абайлаш керек сөзсүз түрдө. Эстафета убагында жаркылдаган жылдыздардын катарын толуктап турса, учурда эки баланын мээримдүү энеси Неля айында. Мен изилдеген адамдардын ичинен эң баягындай характери күчтүү адамдар Неля болуп чыкты. Неля биоэнергетик, ырдагандан ырахат алат, чарчабайт Неля. Неля эгер ырчы болбогон учурда так илимдерге кетиши мүмкүн эле, врач, сонун врач чыкмак же болбосо бир мындай так илимдерден, математикадан жакшы билген болуш керек мектепте. Бирок Неля бул мындай экстрасенсордук жөндөмү бар экен. Андан сырткары жүрөгү бир аз муздагыраак, бирок өзүн мындай бул ырдап турбаса, ырдап, публика, бул публичный адам, мындай публикага чыгып, өзүн көргөзүп, ырдап, энергиясын чыгарып турбаса, тез эле бугуп калып кетет. Эмки кезек ырчылыкты хобби катары көрүп, азыркы күндө Кыргыз Республикасынын маданият жана туризм министри Ибрагим Жунусов болду. Мына 13, 3кө 1ди кошсок, 4. Бул адам баягындай мүнөзү жумшак, сөзсүз түрдө баягындай дипломатиялык мамилелерге жөндөмдүү, анан практик адам. Бул дагы абдан 6дан 3өө келип калды. Бул өтө эле мындай материалдык байлыкка чоң көңүл бөлөт, сөзсүз баягы коомдун, элдин алдында, элдин көңүл борборунда жүргүсү келген адам да, жүрүп да атат. Мүнөзү 4, анан тагдыры 8 болуп атат. Бул адам бир аз пессимисттик меланхолияга көп берилген да адам. Жолду дей албайм, жолду дебейм. Мындай, албетте, таланттын потенциалы бар, бирок бул өтө таланттуу ырчыларга кирбейт. Анан саясатта деле мындай өтө чоң резонанс жарата албайт. Негизинен биоэнергетикалык жөндөм бар экен, анан профессионализм бар экен. Анан саясаттабы, музыкадабы, мунун жашоосу дайыма ээрчиме, туура айтып бирөөлөрдү. Саясатта лидер эмес демек, өзүнүн личность катары. Бирөөнүн айтканы менен. Бирөөнүн аткаруучу, жөн эле аткаруучу. Анан саясатта бир жаңылыкты алып келбейт да, ошон үчүн бул личность эмес, саясий личность эмес. Анан музыканы мен билбейм чынында, бирок саясий личность экени чын да. Аттын кашкасындай таанымал, кыргыз тарых барактарына өчпөс так менен жазылып калуучу ырчы Бек Барбиев тууралуу угуп көрөлү. Тоок жылында төрөлүптүр. Албетте, тоок болгону менен публикага чыгып, өзүн көргөнсүп, эми тоок бир аз мындай өзүн көргөзүп, мындай боюн көтөрүп, мындай неметкенди жакшы көрөт өзүн өзүн көргөзгөндө. Өзү өтө чоң, өтө көп эле мындай энергиялуу адам дей албайсың аны. Бул биоэнергиясына караганда бунун ден соолук, физический телосу жакшы өнүккөн, бирок баягындай духовный жагынан же болбосо интеллектуалдык жактан күчтүү, эч кимге баш ийбеген, бир ушундай бир кызыктай мүнөзү бар өзүнүн. Анан бирок бул эгер ырчы болуп калган учурда, бул адам транспортто, өзүм политехникалык институт бүтсө керек, менин оюмча, инженер жакшы болмок, куруучулук жакшы чыкмак. Бул кишиден мистикалык, баягындай оккульттук илимдерге да жакын өзү. Андан сырткары сөзсүз түрдө бул практик, жашоодогу комфорттук жашоону сөзсүз, бул эч качан кедей жашабайт мындай адам. Өзү да эмгекчил, жерге жакын, бирок жүрөгү мурзагыраак, адамдын көңүлүн оорутушу мүмкүн. Анан жоопкерчилиги азыраак. Андан сырткары Бек Бориев өзү аракет кылбаса, бул кишиге дагы эч бир нерсе жөндөн жөн болбойт, өзүнүн аракети менен гана. Бир аз өзүмчүлдүгү бар, өзүмчүлдүгү да. Кийинки кезек табигат берген талантын колдоно билип, талыкпаган эмгек менен белгилүүлүктүн туу чокусуна жетип келген айым Айчүрөк Иманалиева. Биоэнергиясы аябай күчтүү, бул киши дагы ырдагандан ырахат алат. Бул киши мындай, бул инсан өзүн өзү жасаган адам. Көп нерсени аракет, эмгек менен жеткен да көп нерсеге. Чын чынына келгенде өтө чоң таланттуу деп айта албайсың бул кишини. Эгер мындай таланттуу, бул ырчы болбогондо рекламалык бизнесте жакшы жүрмөк. Же болбосо газетный иштерде, же болбосо бир мындай кинодо жүрмөк, театрда жүрмөк, дизайнер болмок, же болбосо сатуучу болмок, анан жакшы врач болмок. Анан бул Айчүрөгү менен эле бир мындай сапаты кичине мындай бой көтөрөт. Анан, албетте, баягы коомдун немесинде жүрөт, чордонунда жүрөт. Анан интеллектуалдык жактан алганда көп окуп турганга муктаж, бирок мүнөзү абдан көк, биттигин бербейт. Бул ушу эң күчтүү инсандардан бул Неля менен Айчүрөк болуп чыкты. Булар баягындай өзүндө жок нерсени бар кылган адамдар да. Мына, замандаш, көпчүлүк байкабаганы менен ар бир сан адамдын жашоосунда өзгөчө ролду ойноруна ынандык. Ал эми нумеролог Алмаз мырзанын элегинен өткөн, эл оозуна алынып, ийгиликтин артынан ийгилик жараткан белгилүү адамдар өздөрүнүн дарегине айтылган сапаттардын оң жана терс жактарын туура кабыл алат деген ойдобуз.